Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, жердештер, акелер, үкөлөр, бир туугандар, таш көмүрлүк Россияда иштеп жүргөн жердештер. Биз азыр ушу Эрмектин жанында отурабыз. Мамырова Айсына эжекенин баласы. Силердин берген, чогултуп берген аманатыңарды чогултуп, банктан алып, буюрса, берген атабыз. Общий сумма 32 800 сом болду. Силерге терең ыраазычылык. Силердин аманатыңарды мынакей берип атам. Ассаламу алейкум, акелер, үкөлөр, баардыгыңарга Алла ыраазы болсун. Ушу эмне демекмин, баардыгыңарга чоң рахмат. Ушу Алладан айтсын, баардыгыңарга ден соолукта болгула, эч качан оорубагыла. Алла ыраазы болсун, акелер, үкөлөр. Ассалому алейкум, мекендештер, урматтуу алыста жүргөн биздин акелер, эжелер жана достор, үкөлөр. Ар дайым ушундай ынтымагыңыздар чектелбесин, ушундай эле кайрымдуулугуңуздарды эч убакта кайдыгер карабаңыздар. Көп түкүрсө көл болот, баягы кыргызда айтып кеткендей. Көпчүлүк ушунчалык ыраазычылык. Мына эжебиз аз гана убакыт калды, Кудайым буюрса, кетейин деп калды. Ошо терең ыраазычылык билдиребиз. Алыста жүрсөңүздөр дагы ушинтип ушундай инсандарга жардам берип атканыңыздарга сиздерге да Алла Таала эки дүйнө ишиңиздерге жана үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык берсин. Аман болуңуздар, эсен аман үйүңүздөргө кайтышыңыздарды суранабыз. Эч убакта кайдыгер карабаңыздар. Ошо ыраазычылык сиздерге дагы. Алла ыраазы болсун.